Санат ыры, сөзү Арстанбек Бойлаш уулунуку, иштеп чыккан Нурланбек Нышанов, аткаруучу Дамира Ниязбекова. Калкы турса каржалып, калктын камын ойдобой, казына чачса калактап, кара өзгө аким белгиси. Зорлугу турса жакырга, зомбулук кылса бакырга, залим аким белгисиң, адамдын келбейт көргүсүң. Киши акысын жегендик арамдыктын белгиси, мээнет менен жан багыш адалдыктын белгиси, ата журтун ардакташ азаматтын белгиси. Айткан сөздөн танабың ар намыстуу эр киши. Бузулуп, таш урап, тозулбаган жерде жок, чайпалбаган көл да жок, чалыкпаган жан да жок, бөксөрбөгөн суу да жок, бөлүнбөгөн эл де жок, түгөнбөгөн кен де жок, түйшөлбөгөн пенде жок. Терең акыл, кең пейил термелбеген элде жок. Бирде мырза, бирде кул, жаман жакшы элге жак. Жараткандын дүйнөсү бүт колуңа өтсө да, эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң. Жамандык башка түшпөсөң, адамга адам зарылбас. Күнүгө алтын тапса да, акылсыз жигит байыбас. Кайратың тоону бузса да, кашыгың көлдү сузса да, оозуңдан чыккан сөзүңө зоо учса да, эл менен сен адамсың, элден чыксаң жамансың. Кабарың күнгө кетсе да, жылдызга колуң жетсе да, жараткандын дүйнөсү бүт колуңа өтсө да, эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң. Терең акыл, кең пейил термелбеген элде жок. Бирде мырза, бирде кул, жаман жакшы элге жак. Жараткандын дүйнөсү бүт колуңа өтсө да, эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң.